Кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дариха Асанова. Бүгүн сиздерге Мурумекске окшогон дагы бир сайт менен тааныштырып кетейин деп атам. Азыр ушул жакта иштеп атабыз. Бул жерде кандай иштейсиздер, азыр көрсөтүп кетем. Бул жерде Кыргызстандын коду жок экен, ошого любой эле российский кодду, Россиянын кодун тандап, мисалы да, анан российский любой номерди жазып койсоңуз болот, бирок ошол номерди эстеп калыңыз. Анан бул жерге пароль жазып туруп, бул жерге тийбейсиз дагы, регистрация деген жерди басасыздар. Андан кийин басканыңыздардан кийин сиздерге ушундай окно ачылат. Бул жерде эч кандай бонус бербейт экен, болгону реферал каттап, рефералыңыздар акча салса гана, анан акча түшөт экен, 1 доллардан ар бир рефералгачы. Анан бул жерде только вложение менен иштейт экенбиз, ставка коюп. Муромексти билесиздер, ошол сыяктуу экен. Азыр кандай кылып ставка коебуз, баардыгын сиздерге көрсөтүп кетем. 10 доллар менен баштасаңыздар болот экен. 10 доллар менен күнүнө 6, 7, 10 долларга чейин иштесеңиздер болот экен. Бул группасын карап көрдүм эле, 25инде ачылыптыр. Азырынча иштеп калууга мүмкүнчүлүк бар, хотя бы 10-15 күн иштейт деп жана кылып атабыз. 1-2 күн иштеп эле өзүңүздөрдүн салган акчаңыздарды чыгарып алып, дальше өзүнүн түшкөн акчасы менен улантсаңыздар болот. Эми бул жерге кандай акча салабыз? Бул жерди басабыз, басып туруп, «Wallet» деген жерди басабыз. Басып, бул жерди басабыз. Басканыбыздан кийин бул жерден УСДны тандайсыздар дагы, бул жерге, мисалы үчүн, Бинанстан акча которгондо комиссиясы бар, ошого карап жазыңыздар. Бул жака канча түшсө, ошону жазасыздар. Мисалы үчүн, Бинанста минималдуу түрдө 10 которуу керек. 10 которсоңуздар, 1 доллар комиссия алып, 9 түшөт. Ошондо бул жерге 9 деп жазышыңыздар керек түшө турган акчанычы. Бул жерге, мисалы үчүн, 9 деп жаздыкпы, Бинанс бул жака 9 түшүш керек. Анан айтып кете турган нерсе, бул жерде 9 дедик, анан бул жерди басабыз. Адрес 3 эле минутага берилет экен. Мына ушул убакытта биз жетишип калышыбыз керек экен акчаны которуп. Мынакей, копировать кылып алабыз, болбосо адрес алмашып кетет экен да. Копировать кылып алабыз дагы, бул жактан азыр акча которобуз. Ой, получить басып алып, «Отправить» басабыз. Бул жерге адрести коем, бул жерге 9 деп жазам, «Дальше» басам. Басып туруп, «Подтвердить» басам. Акчабыз кетти. Мына биз акчабызды салгандан кийин бул жакта баланс түштү. Эми ушул жерди скриншот кылып алып туруп, админге жазабыз. Админди таап, ушинтип жөнөтүп коебуз. Азыр админ биздикин окугандан кийин бизге группасынын, сигнал группанын ссылкасын берет. Мына, биздики окуду, мына, ссылкасын берди. Ушинтип эле жөнөтүп коебуз, ашыкча сөз жазбайбыз. Анан кошулабыз бул жака. Эми сигнал келет экен, ошол сигнал боюнча коебуз. Азыр сиздерге жыналып жөнөтөм, тартып жөнөтөм. Мына, достор, мына жерде азыр коебуз. Мына, «Инвест» дегенди басабыз. Мынакей, мына, «Инвест» дегенди басабыз. Басып туруп, биринчи очередь биз мына могу жерде «Сапре» дегенге коюшубуз керек, себеби мына могу жерде, мынакей, могу жерде «Сапре» деп жазылып турат. Анан могу жерди карайбыз, 0181 дейт. Могу жерден, мынакей, 0181 болуш керек. Анан бул жер «Рейд» деп жазылып турат, биз «Рейд» дегенди тандашыбыз керек. «Рейд» деген, «Join рейд» дейт, ушуну тандашыбыз керек. Бул жакта, мисалы үчүн, «Green» деп турган экен, мына, «Рейд» дегенди тандашыбыз керек экен. Буну тандап туруп, мына могу жер бир бойдон калат. Анан «Confirm» ду басабыз. «Join рейд». Мына, достор, бул 1 мүнөттүн ичинде эле бүтөт экен да. Ошого могу жерде могу «Период» дегенге сөзсүз көңүл буруп туруп, анан «Саприге» коюп алат экенбиз. Мисалы үчүн, бул жерге киребиз дагы, мына могу «Саприни» басабыз дагы, «Green» деп турабы, «Green» дегенди басабыз. Басып туруп, анан бул жер бир бойдон тура берет экен. Могу жерде эле 3x, 4x деп көбөйүп кетип атат, ушул жерде эле көбөйтүп кете берет экенбиз. Анан «Confirm» ду басат экенбиз да. Сиздерге акча чыгарган видеону тартып берейин. «Wallet» деген бөлүмдө бүгүн ставка коюп, 9 доллар салгам, 19 доллар болду. Ставка коюп туруп, эми «Withdraw» деген жерди басып, акчабызды чыгарабыз. Бул жерге биринчи адрести улап алышыбыз керек экен. Бул жерге биз бул жактан алып келейин адрести. Получить USD TRC20 адрести алабыз. Trust Wallet тен алдым, ошону бул жерге киргизип алабыз, wallet адрести. Анан «Add» деген жерди басабыз. Болду, адресибиз кирди. Бул жерге канча чыгарабыз? Мен эртең жанагы 9 долларын жана алышым керек экен, 9 долларын иштешим керек, ошого 10 долларын чыгарам. Мына, достор, комиссия 1 доллар алат экен. 10 доллар которсом, 9 доллар түшөт. Бул түшөт го. Азыр эми котороюн. 11 долларга тура берейин, 10 доллар түшсүн. Вот, подтверждение бастым, акчабызды чыгардык. Мынакей, мына жерде «жду» деп турат, азыр түшкөндөн кийин бөлүшөм. Мына, достор, мен салган акчамы ашыгы менен чыгарып алдым. Мынакей, 10 доллар бизге келип түштү. Мен 9 доллар салгам. Эми калган өзүнөн түшкөн пайда менен эртең иштейм, кудайым буюрса. Сиздер да иштеп алыңыздар, эгерде мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо. Жакшы пайда берип атат. Мындай сайттарда башында иштеш керек, анан ортолоп калганда чыгып кетүү керек. Баарыңыздарга сунуштайм, келиңиздер, чогуу иштейли. Күнүнө 500 рубль тапсаң деле, бул сонун иш. Бир эле сайттан 500 рубльң сомго 600 болуп калабы, азыр канча болуп атат? Ошол, достор, келиңиздер, мен ылдыйга ссылка таштап коем, келип чогуу иштеңиздер. Ссылка менен кирсеңиздер, билбеген жериңиздерди үйрөнсөңүздөр болот.